Кыргыздын акын, жазуучу, котормочусу бар да, 9 айдан бери камакта жатат. Эмне себептен сурап атат 7 жыл? 7 жыл сурагыдай Олжобай Шакир кандай кылмышкер десек болот? Баш прокурорго дагы, урматтуу Курманкул мырзага дагы жеткирсеңиздер, бир кезде Токтогул Сатылганов сүргүнгө айдалган, андан кийин Олжобай Шакир 9 айдан бери, жазуучу, түрмөдө жатат да. Анан ага кайра биз 7 жыл сурап атабыз, 7 жыл сурап атабыз. Жазуучу көчөгө төңкөрүш жасай албайт, жасабайт дагы, ниетинде жок. Жазуучу жан дүйнөгө төңкөрүш жасайт, акын акыл эске төңкөрүш жасайт, эч качан мамлекетке, көчөгө төңкөрүш жасабайт. Ушуну бир жакшылап түшүндүрүп, өз көзөмөлүңүздөргө алыңыздарчы.